Кайра кое бергенге туура эмес да. Азыр бүгүн эртең жестко эле кылып, барак үйлөрүндө жатыш керек да, кайтарыш керек. Силер мынтип боор ачкан менен бизге ким боор ачат? Кайтарыш керек үйлөрүнө. Эмне кылып жүрөт бул жерде? Айтса, карантинде азыр баардыгы кое берип атасыңар. Каяка кетип атат? Дагы бирөөнү барып бир жер контакт болот да. Каяка барасыңар, э? Отурбайсыңарбы карантин? Баскалар жок, жүрөсүңөр, э, кыргыз байлар. Отурбайсыңарбы, үйүңөргө жатпайсыңарбы? Үйгө баратасыңар. Жаткыла да бир жерде, карантинде. Каяка кетип атасыңар, э? А? Мына карачы, түшчү деди водитель, түшчү. Каяка мына балдарды алып каяка кетип атасыңар, э? Каерде үйүң? А? Каерде? Эмне эме жыргап эмне жүрөсүңөр, э? Карантинде отурбайсыңарбы, жаш балдарыңарды алып алып туруп? Эмне мына баарды элди кыйнап туттуңар силер, э? А? Азыр өткөзбөй койсок эмне кыласың? Каяка барып жатасың? Уялбайсыңарбы, жатпайсыңарбы үйүңөрдө? Майрам болуп атабы силерге? Баарды топтолуп алып туруп жүрөсүңөр мынтип, э? Ичине киргизбейбиз азыр мына. Мына каякта бар? Кирпичный круговойдон коюлду. Машина. Токточу, токто. Каяка кетип атасыңар? Э? Эмне бар Ошто? Ошто адамдар бар. Каяктан келатасыңар? Аялым келди. Эми мындай шагырабай келсе өзүң келбейсиң, баардыгын кыйнап трассада жыргап жүрөсүң. Отургула да үйүңөрдө, карантин болуп атпайбы? Эмне? Мынанча каранча службаларды кыйнап атасыңар, э? Ошто. Киргизбей койсо эмне кыласыңар азыр барып кетти? Отургула да, тура түшүнгүлө да эми. Жыргап жүрөсүңөр эми. Токтом чыгарып берет алар. Нока тоспойт, нока тоспойт атса. Кандай жол болсо да киргизбей кылган. Муза балдар турса куркатка бар, анан кийин Бектапага бар, андан кийин кварталына бар. Мынча бутларды киргизип каалагандай жүрүп аткан. Каяка барасыңар? Каяка? Каяка барасыңар? Айнура дезинфекция. Каяка кетип атасыңар? Отурбайсыңар, үйдө отурбайсыңар. Карантин болбосо каякта жүрөсүздөр эми? Эмне кыласыздар? Чыгып бар, карагылачы. Кыргызстанда майрам болгондой жүрөсүңөр көчөдө. Карантин кылбадык, отурбайсыңар үйүңөрдө. Мына карачы, бүт барып температурасы жок адамдар жүрөт, бири-бирине чыктырып. Канча деген адам уже оорулар чыгып атат. Отургула да эми. Бири-бириңерге айтып. Кыйнап туттуңар болду элдер. Барды бияка киргизбейбиз шаарга, токтотобуз азыр. Бүгүн эскерттик. Бүгүндөн баштап кирбейсиңер. Бардын айтып кеткиле кетип атып, жол баары Шаардан чыкканга уруксат жокпу? Жок, жок. Тура түшүнгүлө балдар. Эсеп, эсеп, эсеп. Ай, сага түшүндүрүп айттыбы? Чыксаң кайра кирбейсиң. Бүт сайттан карабайсың, бүттүгүнө чыгарды го. Ноокаттыктар шаарга киргизбейбиз азыр. Болду, бүгүндөн тапшырма кетти да уже. Жесткий, азыр карантинге алабыз Кыргызстан боюнча. Түшүндүңөр да? Ошон үчүн ким каерде болсо ошо үйүндө отуруш керек, иштегендер мисалы Ош шаарында иштеп, Ошто туруш керек да. Азыр кырдаал бир 15 күн чыдасак чыгып кетебиз. Макулбу? Көңүлү, таанышы мындай дей берип, мына адамдар бүгүнкү күндө сезбейт. Кырдаал оор. Мына биз боор ачып атып, бизге боор ачып турган адам болбойт. Ошон үчүн жесткий тапшырма сизге бирин дагы шаарга киргизбейт. Аяктан келсе ошол жакка барабыз. Бүт шаарда оцепление алгыла. Отуруп патрульный машиналарды койгула, шаардан киргизип аткан жерге жесткий кармап туруп, шаардын ичине киргизбей, аркага кайтарат. Тапшырма макулбу? Шаардан кире берсе азыр канча жерге коюлат? Азыр 6-7 жерге коюлат. Бардык жерге коюлат, мен даярданган жерге барып көрөйүн. Күтөсүңөр го? Оюнду азыр только палатка кирип берип. Баардыгыбыз дружный болуп, бир чеме бири-бирибизди урматтап, сыйлап, жакын. Жок, жок, бирге иштеп атабыз. Баардыгыбыз иштеп, макулбу? Отуруп жестко. Обратно кайтканыңды бияка деп өтсөң өтөсүң, кайра киргизбейсиң деп. Грузовой машиналарды өткөзгүлө эми каптатпачы. Жок, бул жака баардыгын өткөздүк азыр. Анан киргенин түшүндүрүп атабыз. Болду, тапшырма берди, жесткий кайтаргыла. Ооба, кайтарып. Эме кылгыла, аямай жок, баардыгын. Жестко иштетип. Шаар ичинде машина толуп кетиптир, түшүнүксүз болду. Отурбай качан деме карантин деди. Кел, айда машинага, полный ойногондон турушабы булар баардыгы. Блок-постторду койгула анан. Азыр пост туруп, жесткий карап. Эмелерди коебуз. Жакшы. Мындай шаардан чыккандан кийин кайра шаарга киргизилбейт. Ошол жакта үй биякта болсо, кайра кайрылбайт. Ошо бияка киргизсе болот, бияка чыгат. Андан бери буруңуз. Бияка кайра кирбейт. Шаардан чыккандан кайра шаарга кайтпайсыңар. Шаардан чыккандан кайра шаарга кайтпайсыңар. Эй! Шаардан чыккандан кайра кайтып кирбейсиңер шаарга. Ол запрет. Бир да машина киргизбейбиз. Анан таанышыбыз, көңүл, мына тааныш билишти киргизбейбиз. Бүгүндөн баштап жестко. Чыгаргыла, кайра киргизбейбиз деп эскертип коебуз. Айтып атабыз ошо. Кайда барасыңар, э? Кайра кирбейсиңер. Билесиңерби? Давайте, минут отурбайсың, карачы, эмне болуп атасыңар, маска жок жүрөсүңөр көчөдө чыксаң. Карантинде үйүңө отурбайсыңар, бе, карап. Азыр ондан кайра. Адвокат кирбейсиң азыр. Кайра кире албайсың. Кайра киресиңби? Кайра кире албайсың. Кайра суранбайсың. Бул жак чыккан. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Шаардагылар кетсек болобу? Отургула үйүңөрдө. Ошо эмне чыгып алдык эле да. Качандан бери эскертип алдым. Үйдө карантинге киргиле, отургула, чыкпагыла деп эскертип берип атпадыңыздар, туурабы? Баардыгына айттык го. Мен кара, менин балам башымыз балам реанимацияда. Банкалар мына баланы алып кетип аткан бирок. Азыр врач келет эми, сабыр кылгыла. Бирок биз 2 күндөн бери өлкө боюнча ЧС кирди, өзгөчө кырдаалдар кирди, үйдө отургула, карантинге алгыла, өз өзүңөрдү. Мына уксаңыздар эми, сиз азыр врач келет эми, беркинде тепловизор менен өткөзөт шаарга келсе. Эми чынын айтышыбыз керек, туугандар. Акыбал оор, Ошто көбөйүп атат, саат сайын көбөйүп атат. Мына карачы, жүрөсүңөр, чөтөккө колду салып, туугандар, саат сайын көбөйө баштады уже. Мына болбойт мындай. Эл сезбей атат дагы. Көчөдө жүрөсүңөр, тойдо жүргөндөй жылгап. Мисалы, ичте дежурство уюштурбайт, буйрук менен киришибиз керек да. Кайсы ишти, кайсы жерде иштейсиз? А? Эртең дежурный. Каерде? Чыгармачылык борборунда ошол келет. Чыгармачылык борборлор иштебейт, мен баардыгын жаптым. Шаардын ичиндегилерге кыжалат болбогула. Иштер жабылды баардыгы. Дежурство да болбойт. Жетекчилер дежур болот, болду, мен айтты деген. Барып жаткыла үйүңөрдө. Туура түшүнгүлө. Талап ушундай. Туура түшүнгүлө да. Биз жыргагабарыбыздан жапканыбыз жок. Качан ушинтип жаптык? Каяка кетип атасыңар мына жерде? Эмне кылып жүрөсүңөр? Онда туруп тургула, макулбу? Туура түшүнгүлө. Отургула, мына сотрудниктерге бириң жаман сүйлөбөгүлө, эскертип коеюн. Ош шаарына келип аткан болсоңуздар, жолуңуздан кайтып, Ош шаарынын мэри атайын өзү келип чек койбойбуз.